Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Ош облусунун Алай районуна иш сапары менен барды. Алгач төрага Кең Жылга айылында жайгашкан номер 27-чи Жоро Алимов атындагы орто мектептин жаңы имаратынын пайдалууна капсула салды. Белгиленгендей, аталган мектептин биринчи корпусу 1976 жылы курулган, экинчи корпусу 2003 жылы ашар жол менен салынган. Бирок авариялык абалга келип колдонууга жараксыз деп табылган. Ага ылайык имарат буздурулуп, ордуна жаңы мектеп куруу пландалган. Бул үчүн атайын долбоор иштелип чыгып, жаңы имаратты курууга мамлекет тарабынан 130 миллион сомдон ашуун каражат каралган. Ошондой эле Жогорку Кеңештин төрагасы өлкөдө жасалып жаткан иштерге токтолуп, акыркы жылдары мектеп, балабакча, оорукана өңдүү, социалдык мекемелер арбын курулуп, жолдор жаңыланып, калк турмушун жакшыртууга багытталган ири долбоорлор ишке ашырылып жатканын айтты. Түнү күн иштеп атабыз. Эч кандай бизде майрам деген жок. Жекшемби күн, ишемби күн деген жок, түнү күн иштеп атабыз. Эл бизди ишенип шайладыбы, ушул мамлекетти мына силерге тапшырдык, өлкөбүздү өстүргүлө, элибиздин турмушун оңдогула деп бизге мандат бердиңиздер. Мына ошонун өтөсүнө чыгайлы деп, элдин ишенин актайлы деп иштеп атабыз. Алай жергеси кыргыз мамлекеттин мамлекет болушуна, түптөлүшүнө чоң салымын, өзгөчө салым кошуп келген. Алай жергесинин нечен деген илимпоздор, нечен деген кадыр барктуу, аты алайга эмес, даңкы далайга кеткен уул кыздар чыккан. Ошон үчүн куттуу, касиеттүү жерде турабыз. Мен ойлойм, ушул мектептен дагы ошо ата бабалардын жолун жолдогон келечектүү биздин жаштарыбыз ушул жерден окуп, тарбия алат деп, ушул жерден билим алат деп биз ишенебиз. Тажикстандын Согди облусунун Бустон шаарында Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймомин Ятимов Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегерасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселелери боюнча кезектеги жолугушуу өткөрдү. Кыргызстан жана Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын башчылары калган тилкелерде Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегерасын делимитациялоо маселесин талкуулап, жыйынтыгында Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегерасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча иштерди улантуу тууралуу өкмөттүк делегациялардын жумушчу топторуна конкреттүү тапшырмаларды берди. Кыргызстанда бийликти күч менен басып алууну пландаган деструктивдүү топтун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. УКМК жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу жана конституциялык түзүлүштүн негиздерин коргоо боюнча көрүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында жарандардын өлүмү менен байланышкан массалык башаламандыктарды уюштуруу жана коомдук саясий кырдаалды туруксуздаштыруу аркылуу күч колдонуу менен бийликти басып алууну пландаган деструктивдүү топтун мыйзамсыз иш-аракеттерине бөгөт коюлду. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жыйынтыгында 5 жаран кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Аталган топ криминалдык идеологияны колдогон, ошондой эле диний идеологияны фанатизм менен карманган адамдардан түзүлгөндүгү такталды. Кармалгандардын жашаган жерин жана пайдаланган транспорт каражаттарын тинтүү учурунда колго жасалган жардыргыч түзүлүштөрдүн тетиктери, ок атуучу куралдар, ок дарылар, рациялар, ок өтпөс кийимдер, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин кийим дери, дрондор, экстремисттик адабияттар, ошондой эле тыюу салынган башка буюмдар табылып алынды. Учурда бул боюнча кошумча тергөө жана ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Массалык башаламандыктарды уюштурууга жана бийликти күч менен басып алууга чакырык жасаган шаардык кеңештин депутаты кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Ведомствонун маалыматына ылайык, жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында Кылмыш жаза кодексинин 278 беренесинин биринчи бөлүгү менен козголгон кылмыш ишинин алкагында Жалал Абад облусунун Аксы районунун Кербен шаардык кеңешинин Атажурт Кыргызстан фракциясынын депутаты кармалып, ал Facebook социалдык тармагынын активдүү колдонуучусу катары мезгил-мезгил менен тенденциялуу жана чагымчыл материалдарды, анын ичинде массалык башаламандыктарды уюштурууга жана андан соң бийликти күч менен кулатууга, басып алууга чакырыктарды жарыялаган. Кармалган жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат.
Баткен облысынын Кадамжай районундагы Көктала айылында суткасына 500 тонна мунай иштете турган завод курулууда. Бул тууралуу энергетика министрлигинен кабарлашты. Түндүк Сох жана Чоңгара Калча мунай кендерин биргелешип иштетүү долбоорун ишке ашыруу үчүн 2023 жылдын 23 мартында Кыргыз Транснефтегаз мамлекеттик ишканасы менен Түркиянын Кыргыз Түрк Нефтегаз ишканасынын ортосунда макулдашууга кол коюлган. Маалыматка караганда заводдун курулуш иштеринин 90% ашыгы аткарылды. Мунайды кайра иштетүүчү заводдун курулушу сентябрь айынын аягына пландалган. Учурда 4 мунай скважинасында оңдоо жана даярдоо иштери жүрүп жатат. Заводду курууга 91 миллион доллар инвестиция салынган. Жумушчулардын жалпы саны 51 адамды түзөт, анын ичинен 10 түрк адиси, 41 Кыргызстандын жараны. Октябрь айынан тарта 150 жумуш орну түзүлөт. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги тарабынан Москва шаарынан ата энесинен камкордуусуз калган 2 айдан 10 айга чейинки 4 бала Кыргызстанга кайтарылды. Балдарды кайтаруу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин консулдук бөлүмү жана Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин жардамы менен уюштурулган. Министрлик балдарды биологиялык үй бүлөлөрү менен бириктирүү жана баланын абалын, анын ичинде социалдык медициналык, психологиялык жана укуктук колдоо маселелерин комплекстүү баалоо боюнча иштерди жүргүзөт деп айтылат маалыматта. Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын алкагында Ош облусунда селден жабыр тарткандарга жардам көрсөтүлөт. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Жылдыз Полотова менен Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын Кыргызстандагы өкүлү Кожиро Накайдын жолугушуусунда айтылды. Ноокат, Кадамжай жана Баткен райондорунун тургундарына бузулган инфраструктураны калыбына келтирүү, каналдарды, көчөлөрдү, көпүрөлөрдү, бузулган үйлөрдү тазалоо, суу менен камсыздоо системасын калыбына келтирүү боюнча иштердин ордуна азык-түлүк жана акчалай жардам берилет. Бул иштерге 3950 адам жашаган 790 үй бүлө тартылат. Катышуучуларга 72 тонна азык-түлүк жана 84 000 АКШ доллары бөлүштүрүлөт. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдыдагы туруксуз аба ырайы жана нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу сел жүрүү жана ташкылоо коркунучу бар тилкелердин тизмесин жарыялады. Өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү божомолдоо департаментинин божомолдук материалдарына ылайык республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүү ташкылоосу мүмкүн. Айрыкча Баткен облусунун Лейлек, Кадамжай райондорунда, Жалал Абад облусунун Сузак, Базар Коргон, Ноокен, Аксы, Ала Бука жана Токтогул райондорунда, Ош облусунун Өзгөн, Ноокат, Алай, Чоң Алай жана Карасуу райондорунда, Ысык Көл облусунун Аксуу, Жетөгүз, Ысык Көл, Түп жана Тоң райондорунда, Чүй облусунун Сокулук, Аламүдүн, Ысык Ата жана Кемин райондорунда, Нарын облусунун Жумгал, Атбашы жана Нарын райондорунда, Талас облусунун Карабуура, Бакай Ата жана Талас райондорунун аймактарында сел жүрүшү жана унаа жолдордо ташкылоосу активдешүүсү мүмкүн. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды жана айдоочуларды этият болууга, коопсуздук чараларын сактоого чакырат. Ысык Көлдө чагылгандан өлгөн койлор талапка ылайык залалсыздандырылат. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигине караштуу ветеринардык кызматынан билдиришти. Белгилей кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги Тоң районунун Кажысаз айылынын жазы кечүү жайлоосунда болжол менен 250 баш кой чагылган тийип өлгөнүн билдирген. Буга байланыштуу Тоң райондук ветеринардык башкармалыгы жергиликтүү бийлик өкүлдөрү өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн жана жайыт комитетинин адистер менен биргеликте комиссия түзүлгөн өлгөн койлорду ветеринардык санитардык талаптарга ылайык залалсыздандыруу иштери жүргүзүлүп жатат деп айтылат маалыматта. Тоң районунда учурда эпизоотиялык абал туруктуу. 2024-2025 окуу жылына жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча жогорку окуу жайларга абитуриенттерди тандоо жана кабыл алуу 15 июлда башталат. Жогорку окуу жайларга кабыл алуу 5 тур менен жүргүзүлөт. Жалпы республикалык тестирлөөнүн электрондук талону менен өтүнмө берүү. Биринчи тур 15-17 июль, экинчи тур 22-24 июль, үчүнчү тур 29-31 июль, 4-нчи тур 5-7 август, 5-нчи тур 12-14 августка чейин. Сынакка катышуу үчүн абитуриенттер өтүнмөлөрдү жана документтерди абитуриент онлайн электрондук автоматташтырылган маалыматтык системасы аркылуу тапшырат. Чуңкурчак жайлоосундагы Кымыз Фест фестивалы 10 000 адамды жаратылыш коюнуна чогултуп, улуттук суусундук кымыздан даам татууга чакырган ири маданий окуянын чордонуна айланды. Министр
министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бул фестиваль улуттук каада салттарды сактоого жана жайылтууга өзгөчө өлкөдө туризмди өнүктүрүүгө бөлгө болорун белгилеп, улуттук каада салт жөнүндө жарлыкты ишке ашырууда маанилүү иш-чаралардын катарын толуктарын айтты. Жергебиздин булуң бурчуна боз үйлөрдү тигип, желеге кулундарды тизип, байлап, элибизге кымыз тартуулап жатышат. Кымыз жөнүндө көп нерсени айтсак болот. Кымыз бул кыргыздын канына сиңген нукура улуттук даам. Кыргыз элинин тарыхын кымыздан ажыратып кароого мүмкүн эмес. Кымыз бул кыргыз элинин ырыскысы. Ушул кымыз фестивали аркылуу Кыргызстанда жашап жаткан бардык жарандарды ынтымакка, биримдикке үндөө менен бирге улуттук каада салттарыбызды бөлүшүүнү максат кылабыз. Фестивальда мыкты кымыз сынагы уюшулуп, ага жети дубандан келген 50-дөн ашык кымыз өндүрүүчүлөрү катышты. Таза табигый жол менен жасалган тамшанткан даам деп Ош облусунан даярдалып келген кымыз табылды. Жеңүүчүгө 70 000 сом жана калган катышуучуларга да акчалай сыйлыктар тапшырылды. Жалпы жонунан бул күнү чогултулган кымыз көлөмү 10 тоннага жетти. Өлкөбүздүн тарыхын, каада салтын, баалуулугун даңазалаган кымыз этнофестивалы өтүп жатат. Былтыр да ушул жерде өткөзгөнбүз. 10 000 адамды күтүп атабыз бүгүнкү күнү. Ар бир улут келип өзүнүн культурасын, өзүнүн тамак ашын да көрсөтүп атат. Андан бөлөк ушул биздин Чүй областында кол өнөрчүлөр, баардык кол өнөрчүлөр келишти. Сырттан абдан көп туристтер келди. 15 мамлекеттен бүгүнкү күнү туроператорлор келди. Туроператорлор өздөрү гана келбестен ушул туристтерди кошо ала келишти. Мындан сырткары Боз үйлөр шаарчасы курулуп, улуттук кийим жана тамак аштар көргөзмөсү уюштурулду. Жарманкенин алкагында ар улуттун өкүлдөрү өзүлөрүнүн ыр бийлерин сунуп, иш-чара маданий программа менен коштолду. Буга катар улуттук оюндардын түрлөрү боюнча мелдештер өттү. Айдана Камализин кызы Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. 7 июлда өлкөдө медицина кызматкерлеринин күнү белгиленди. Кесиптик майрамга карата саламаттыкты сактоого кошкон салымы, көп жылдык үзүрлүү эмгеги менен айырмаланган кесипкөйлөргө алтын ийне сыйлыгы тапшырылды. Алтын ийне деген номинация бул эмгеги сиңген кадыр барктуу кесипкөй татыктуу дарыгерлерге тандалып берилет да. Бул тандалганда жергиликтүү дарыгерлердин тобунан өздөрүнчө протоколдук собрание кылышып, арасынан татыктуусун тандап, анан бизге жолдомо берет. Ошол жолдомонун негизинде бүгүнкү күндө мынакей саламат сактоо министрлигинен Талас, Жалал-Абад, Ош жана башка областтардан келген бүгүн номинациябызга татыктуу деп табылып келген дарыгерлерибиз мына алтын ийне сыйлыгы менен сыйланышты. Президенттин колдоосу менен уюшулган дарыгер плюс долбооруна быйыл 100-дөн ашуун сунуш түшүп, анын ичинен алдыңкы делген 20 дарыгер тандалып алынган. Алардын катарында Чүй облусунан 45 жылдан бери эмгектенген дарыгер, фтизиатр, эмгек сиңирген дарыгер Роза Исманова да бар. 79 жыл окууну өткөндөн бери эле только жугуштуу ооруканада жугуштуулар больнойлор менен иштеп келатам. Больнойлор азыр очень капризный, баарына чыдап атабыз. Өзүңөр билесиңер кандай эме менен иштеп келдик. Ну биздики ошо Чүй районунда деле өзүбүздүн оорулар азырынча аз, жакшы жийликтерге жетишип атабыз. Айлык сентябрдан баштап дагы бизге көтөрөт экен. Былтыр эле дагы бизге көтөрүп аябай жакшы айлыгып калганбыз. Эми сентябрда дагы көтөрөт деп атат да эми. Алгандан кийин мактана баштайбыз го. Белгилей кетсек, өлкөдө дарыгерлердин саны 13 000 ашса, медайындардын саны 34 000 чукул. Бул республика калкынын 10 000 кишисине 19 дарыгер жана 48 орто медициналык кызматкер туура келет дегенди билдирет. Эч ким аны өчүрө албайт тарыхта. Бүт дүйнөгө бүт аламда кыргызды бабам менен сулуучубуз тандыган. Медицина тармагындагы кызматкерлердин айлыгы жөн эле көтөрүлгөндөн эмес, басымдуу өтө буга чейин болуп көрбөгөндөй көтөрүлөрдүн бар болуп атат. Бул анткени президент тарабынан дагы, өкмөт тарабынан дагы медиктердин жасап аткан зор иштерине баа берилгендик ушул деп ойлойм. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билгендей, Кыргызстаныбызда медицина тармагындагы өнүгүүлөрдүн байкалуусун элдин баардыгы билип жатса керек менимче.
бүгүнкүндө мындайки президентибиздин дагы өзүнүн баягы каржылоосу менен дагы биздин Кыргызстаныбызда бул жаңылык да, баягы оор бөлүк алмаштыруу деген нерсе бул бир жаңылык. Бул болгон эмес. Негизи эгемендик алгандан бери болгон. Ошондой эле 193 оорукана, 43 алгачкы медициналык санитардык жардам көрсөтүүчү уюм, 2 тез жардам көрсөтүү станциясы жана 1000 ашык фельдшердик акушердик пункт бар. Буга катар аймактык ооруканалардын жана үй бүлөлүк медицина борборлорунун базасында курамына 232 үй бүлөлүк дарыгерлер тобун камтыган 57 жалпы дарыгерлик тажрыйба борбору иш алып барат. Нурайым Бейшиналиева, Жумава Исманалиев, УТРК Чүй. Али Болотбеков бир жылдан бери ток менен жүрүүчү жүк ташыган кичинекей машиналарды дыйкандарга сатууда. Негизи булар Кытайдан тетиктери бөлүнүп келет. Аны Али өзүнүн командасы менен чогултуп кураштырат. Жүк ташып айыл чарбаларын аябагандай керек. Сурот алып көп болгондуктан жана биз сапатына жакшы иштегендиктен азыр көбүнчө аябай айыл чарбасына көбүнчө алып жатат. Жана ошондой эле шаар жерлеринде дагы мисалы жер жемиштерди саткандарда үстүнө коюп алып базарлык кызмат кылгандарга аябагандай кызматын өтүп жакшы өтөп жатат. Ошондой эле жүк ташыганда картошка кандай кызмат болбосун ошондой эле анан жагы үй курулгандарга чагыл таш бут баарын ташып жүктөй берет жана өзү төккөндөрү дагы бар араларында. Бул ишкерчиликти 10 жыл мурун Али Болотбековдун атасы баштап Желмаян компаниясын түзгөн. Атасынын изги тилегин кыялын орундатуу максатында бул ишкерликтин түрүн улантууда. Учурда ар бир ток менен жүргөн кичи унаалар Желмаян аталышында кураштырылып чыгууда. Бул Желмаян деп аталышынын негиздөөчүсү мен өзүм атам болот. Негизделип ошондуктан бул айыл чарбасына керектүү нерсе болгондуктан алып келип азыр бардык жерлерде сатылып атат. Кызматы бунуку негизи себеп Желмаян деген төөнүн кызматын аткарган үчүн ошондуктан Желмаян атап чыгардык да. Булардын түрлөрү өзүнүн ар кандай өлчөмүнө, жүк көтөрүмдүгүнө жана күчтүүлүгүнө карап бөлүнөт булар. Машина жүк ташуу үчүн керектүү жабдыктарга ээ. 2 тоннага чейин жүк ташуу мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары жүк ташыган чиркейгичи 2 түрлүү автоматтык түрдө көтөрүлөт, ошондой эле кол менен да көтөргөнгө жөндөмдүүлүгү бар. Электр жүктөгүч кумурска айыл чарба иштерине арналган машина. Мындан тышкары бул техника аэропортторду, логистикалык борборлорду, санаторийде, сейил бактарда жана башка жерлерде пайдалуу. Негизги артыкчылыгы транспорттун туруктуулугу жана ачык жана жабык жерлерде оңой кыймылы. Электромуравей оталгандыргандар өтө оңой. Жолдору менен баары жок жаштардан баштап карыга чейин айдаса боло берет бул муравейлерди. Үйүнүн кызматтарында полный жумуштарды жасайт. Биринчи скорусу бар, экинчи скорусу бар, үчүнчү скоруска чейин да. Кетипкен биринчи от алган эле биринчи скорус машинадай эле биринчи скорус менен жыласыңар. Анан экинчи скоруска саласыңар кетип атып эле. Үчүнчү скорусу бар. Бул кетип атканда эле 60-70 километрди жөн эле кармайт да түз жолдочу. Желмаян электр жүктөгүчүн сатып алуу 80 000 сомдон жогору турат. Техниканын баасы жүк көтөрүү көлөмүнө жараша өзгөрүшү мүмкүн. Дыйканчылык менен алектенген жарандар аталган техниканы Желмаян компаниясы аркылуу лизингке алуу мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары техникалык кызматы да көрсөтүлөт. Эч кандай коркпой эле койсо болот, муну бузулуп калса кантип оңдойм, же тетиктерин кайдан алам, кайдан заказ берем десе болбойт. Тетиктердин бардык түрү бизде бар, тетиктери бизде келген. Жана оңдоо иштери да эгер бузулуп калса биздин могу салонго алып келсе биз оңдоп бере алабыз. Биздин өзүбүздүн мастерлер бар. Мындан тышкары бул жакта электр скутерлер да бар. Мунун артыкчылыгы экологиялык жактан эч кандай зыян келтирбейт, ток менен кубат алат. Көбүн эсе борбордогу парктарда, көлдөгү пансионаттарда адам ташып же тамак аш ташыса пайдалуу болот. Белгилей кетсек, көлөмү эле кичине болбосо машинадай кызмат аткарат. Thank you.
Маратова Жумбай Исманалиев, УТРК Чуй.